Урматтуу абитуриенттер, биз сиздерди 2018 окуу жылына айыл чарба факультетине кош келиңиздер демекчибиз. Анткени биздин факультетте көптөгөн ийгиликтер бар, келечегиңер алдыда болот. Анткени Кыргызстан агрардык өлкө болгондуктан, биздин дагы келечегибиз алдыда. Бизге, факультетибизге чет мамлекеттен, Турциядан, Германиядан профессорлор, докторлор келип сабак берет. Бизде атайын алмашуу программалар бар, чет мамлекетке барып окуп, практика өтүп келсеңиздер болот. Андан тышкары бизде өсүмдүк коргоо жана агрономия деген бөлүмдөр бар. Эң жакшы, алдыңкы жабдыктар менен камсыздалган лабораторияларыбыз. Атайын практикалык талаабыз бар, тажрыйба. Ал жакта көптөгөн өсүмдүктөрдүн түрлөрүн окуп, үйрөнүп, тигип, өзүңүздөрдүн көзүңүздөр менен көрүп үйрөнсөңүздөр болот. Кыргызстан агрардык өлкө болгондуктан, сиздер биздин келечегибиз деп үмүттөнөбүз. Бул факультеттин бүтүрүүчүлөрү аяктагандан кийин көптөгөн кызматтарга иштей алат. Мисалы, айыл чарба департаментинде, бажы кызматында азык түлүктөрдү, айыл чарба азык түлүктөрүн өткөрүү боюнча инспектор боло алышат. Андан тышкары башка эл аралык уюмдарда агроном, эксперт боло алышат, мугалим да болсо болот.